Ошентип эртең менен кышкы эс алууга жол тарттым. Саатты карасам, саат түнкү бир маал 3:10 өтүп турган. Чиркин, жөнөдүм ошо менен, бир аз кышкы эс алууну, көңүлдөгүдөй эс алып келейинчи деп, жолду ушинтип жол менен акырын айдап кетип атам. Жолдо эч ким жок. Ошентип жеттим. Анантип кар, абасы өтө таза, сонун кылып чокур чокур демди алып, курсакты тойгоздум дагы, акырын эки жакты карап, кирип кичине эс алайын деп, аякты карап, биякты карап, анан жөнөдүм. Биз мындай жерде эс ала турган жерибизде бар жок бар. Отту карасам, от кичине күйүп атыптыр, жакшылап карап коеюн деп секин ачтым. Ачсам, көмүлүп атат го. Ташкент биягы дедим да, жаптым. Жаптым дагы, мынау эмеден, малинадан, мына жерде эс алып жатабыз азыр чозулуп, малинадан бир чайдан дедим дагы, ысык ичип туруп жаттым секин барып. Анан мына жерде бутту жазып, бир жакшы уктап алайын десем, вай, менин жанымдагы эс алып койбойт окшойт. Мынтип коңгуровду берип атат го, чиркин акам. Уктатпайт дедим. Акам уйкуну берип атат, чиркин. Ойготуш керек болду. Коңгуртат берди, мен дагы жаткыра койбой турган болду деп туруп, анан кийин Коңур тартпаңы.